Ушул 3 айлык жарыяланган Баткен шаарынын мэринин буйругу кабыл алынган. Ошонун алкагында ушул шаарда негизги жолдорду көрктөндүрүү, жашылдандыруу анан жарыктандыруу маселелери коюлган. Ошол иш чаранын алкагында бүгүн ушул Баткен шаарынын негизги көчөлөрүнүн бири болгон Курманжан датка көчөсүнө дагы көчөттөрдү отургузуп жатабыз. Бул жерде отургузганыбыз дуб көчөтү жана каштан көчөтүн отургузуп атабыз. Эми өзүңүздөр билесиздер, Баткен шаарында баягы аба ырайы ысык болот. Анан бул жактагы баягы жаңы участок болгонуна байланыштуу ошол элдерге шарт түзүү максатында ушундай бийик өсө турган дарактарды биз тандадык атайын. Анан бул эменин сугарыш максаты дагы чечилген. Былтыр биз ушул жер астынан атайын кудук казып, жанагы тамчылатып сугаруу системасын жаткырганбыз. Жок, көмүс, жок, көмүс.